команда? Что у нас? Мен депутаттыққа талапкер қатары сілерден қалу тілектерді уғайын деп чештім. Эми бұл как бы депутатский наказ. Ертеңгі күні Құдайым бурса мен депутат болып қалсам, қандай іштерді қылышым керек. Сілердің де бәлкім ойларыңар бар, идеяларыңар бар, ошол мен де уғайын деп чештім. Можно, да, я скажу? Пожалуйста. Мен керек пенсионный реформа жүргүзүш керек. Не ол эмне пенсияга? Жөн караганда пенсияга чыгып эмне кереги бар дейм да. Как? Бош убакыт көп, кыларга иш жок да. Даже дискотекага барабыз. Лучше иштей беришсин ал, а пенсияны болсо жаштарга берет. Браво. Кечиресиздер, баса пенсия жөнүндө бир мындай только для интереса да. Бул түрмөдөгүлөр дагы пенсияга чыгышабы? Бирок келсе чыгат, болбосо ошол түрмөдө пенсияга чыгат. Так, Замир, сен эмне дейсиң? Мен эмне демек элем эже, эгер депутат болуп калсаңыз, реформаны финансовый жактан баштасаңыз да, мисалы, азыр доллар өсүп атпайбы, туурабы? Анан бир үй алсаң же машина алсаң, сөзсүз түрдө долларга алмаштырыш керек да. Келиңиздер, андан көрө сразу эле бир доллар печатетебиз, кандай дейсиздер? А это очень хорошая идея. Да это же нелегально. Ну, если в законе пропишем, соответственно, это будет вполне легально. И тогда можно будет доллары печатать. А если нам потом мировое сообщество по башке даст? А мы в законе пропишем. Шутка, шутка, ну, тамаша. И что вы нам предлагаете, Роман Николаевич? Я думаю, надо все казино легализовать. Легализовать? Зачем все? Лучше мое казино надо. То есть у вас есть свое нелегальное казино? Нет, конечно, но если вы в законе пропишете, я быстренько открою. Без проблем. Без проблем, да, все у нас. Айнура, балким сенде де жакшы ойлор бардыр, сен угуп көрбөйлүбү? Менин оюмча, финансовый проверкаларды көбөйтүш керек. Как көбөйтүш керек? Биякта элдер азайта албай атса, сен көбөйтүш керек деп атасың. Мне кажется, это неправильно. Проверкаларды азайтып салса, Так. иш азайып, бухгалтерлер биз каяка барабыз? Чыгармачылыккабы? Чыгармачыл бухгалтер. Деги болобу? Менин билишимче, чыгармачыл бухгалтерлер чыгармачылык үчүн түрмөдө отурушат. Так, кыяла, балким сенде жакшы бир кызыктуу сунуштар болор. Рахмат эже. Атайын сунуштар бар, мен сизге ошол жөнүндө азыр баарыңарды тааныштырып кетсем, Урматтуу кесиптештер. Так. Бир топ абдан кызыктуу сунуштар айтылды, бирок мунун депутаттыкка эч кандай тиешеси жок. Реформаларды өкмөт жүргүзөт, а депутаттын иши таптакыр башка. Андыктан мен келечек депутаттан өз функцияларына тиешелүү төмөнкү кадамдарды күтөт элем. Биринчиси, өкүлчүлүк кызматыңызды аткарыш үчүн сизди депутат кылган карапайым элге жакыныраак болуш керек. Аларга болгон жолугууну, кездешүүнү кеңейтиш керек. Молодец, так. Ак үйдө эле отура бербей, мисалы үчүн жумасына 2-3 жолу сыртка чыгып, ак үйдүн сыртында отуруп, же болбосо ошол эле жерде митингдер көп болот. Митингде болгон үн ак үйдүн ичинде эч кимге угулбайт экен. Мына ушуга көңүл бурушубуз керек. Бул биринчиси. Экинчиси, эл билиш керек болгон мыйзамдарды элге көрсөтүп кабыл алыш керек. Анткени депутат мыйзамдарга элдин атынан добуш берип жатат да, туурабы? Мисалы, эмне каяка кетип жаткандыгын аны ачып карап, элге өз убагында жеткирип турган туура болот. Менин оюмча ушул туура. Болбосо карапайым калк акчасы каяка кетип жаткандыгын билбейт. Бул болсо менсиндин иши эмес. Алар элдин өкүлдөрү деп бюджетти депутаттарга алып келет. Мамлекеттик бюджет каяка кандай сарпталганын карапайым элге жеткирүү эл өкүлдөрүнүн же болбосо депутаттарынын иши. Ушундай жаштар бар экен да бизде. Мен өзүмдү депутаттыкка даяр экенмин десем, мен билгенден билелегим андан көп экен. Ну, ладно мен. А
жанагы жогорку кеңеште отурган депутаттарчы, алар өзүлөрү деле билбейт. Мен эмне отурам, эмне кылып аткандарын билишпейт. Во. А мен бул кызга абдан чоң көмөк көрсөтмөкчүмүн. Орустар айтмакчы, талантам надо помогать, а бездарности пробьются сами. Я желаю ей удачи. Кыял, ну ты молодец, сразу видно МГУда окуганың. Айтчы мага чын, ушундай образование менен Кыргызстанга эмне келдиң? Эми баарыбыз кетип калса Кыргызстан кантип өнүп кетпейт? Ой, как будто сен келсең эле Кыргызстан өнүп кетчүдөй сүйлөйсүң да. Сен али жашсың, көп нерсени билбейсиң. Анын үчүн иштегендерден тажрыйба алышың керек. Тажрыйба бар. Менде эле эмес, адамзаттын баарында тажрыйба бар. Мировой опыт деген болот да, мисалы. Мен мисалы үчүн Бириккен Улуттар оюнунда иштеп жүргөндө чоң эл аралык деңгээлдеги кыйын адистер менен таанышкам. Алар Кыргызстанды билишпейт да, биздин системаларды. Как это билбейт? Азыр кыргызстандык эле агайжылар бардык жерде. Мисалы үчүн Канадада Рахат деген эже бар. Анан Жомарт деген байке бар. Бул деген Мальдивада иштейт. Ал эми Асел деген Африканын оолунда иштеп, элдин башын ийип жүрөт. Айнура. Айнура. Молодец, аракет кылсаң кандай кетесиң? Аракет кылсаң, Розочка, сен да Айнурага жетесиң. Карабай. Катырдың ба? Сен эмне билдиң беле эже ушундай суроо берерин? Эми мен бул суроого негизи мурдатан эле даярданып жүргөм. Элестетсең, сен мисалы үчүн президент, премьер-министр, депутаттар менен жолугуп калсаң, аларга айтар сөзүң болот беле? Билбейм, ойлонуш керек экен муну. Ойлон. А мен бул жөнүндө давно ойлонуп койгом. Так что мен депутаттар менен жолукканга дайым даярмын. Сен күндө жолугуп жүргөндө эле сүйлөп койдуң го. Эми күндө жолукпасак дагы, Кыргызстан кичинекей эле да. Bir gün болбосо bir gün жолугуп калабыз да. Мисалы жазында бизге премьер-министр келген да. Менден сураган шаар кандай, иштер кандай проблемалар бар деп. Эмне дедиң анан сен? Сопсон деп койгом, баары жакшы деп койгом. Кайда сопсон, айтпайт белең проблемаларды, сен жинисиң го? Жок, эми ал бир эле жолу сурады да. 2-3 жолу сураганда айтмакмын. Айтыш керек болчу сен. Сопсон деп коюп жүрүп, канча качан жүрөсүң сопсон? Эми бир жолу сураганда мындай сразу эле айтып койгон болбойт да. А бул сопсонун деп койгон, бул маданияттуулукка жатат. Яштар, как дела? У нас все сопсону. Присаживайтесь. А у меня, кажется, зарплата маленькая. Можно ее повысить? А то доллар поднимается, все дорожает. Хорошо. Поднимем. Спасибо. Роман Николаевич, у меня. Поднимите. Тебе же сопсон. Что сказал? Роман Николаевич, вы не обижаетесь, что я говорю на кыргызском? Вдруг вы ничего не поняли? Почему вдруг ничего не понял? Я точно ничего не понял. Не знаю. Но с другой стороны, я как раз сейчас русский язык учу. Фу, кыргызский, то есть. Так что для меня это будет полезно. Хорошо, если вы хотите, я могу говорить при вас только на кыргызском, в знак вашего уважения. Ну, тогда в знак моего уважения давай ты мне будешь на корейском говорить. Хорошо? Хотя корейский я не понимаю сам. Но я буду знать, что ты меня уважаешь. Значит, на кыргызском? Давай на кыргызском. Да. Только медленно и иногда даже почаще добавляй русский язык. Хорошо? Хорошо. Хорошо. Договориться это канда. Договориться. Ну вот и хорошо. Тогда мен пошел еттім. Жақсы пошел етіңіз анда. Пожалуйста. Кыял, зайди ко мне. Кыялчы, эми директорлукта сага сунуштап калсам эмне кыласың? Эми директорлукта сага приложение кылып калсам эмне кыласың дейм да? Болуверим го дейм. А эмне болду? Болбой эле койчу. Эми мен көптөн бери мечтать этип, эми жаңы эле директор болгондон анан кайра сен директор болуп алсаң. Эми 3 ай жок дегенде үйө директор болуп алайынчы. Замир, мунун баарын мен чечпейм да. Жок, мен мындай приложение кылып калса дейм да.
предложение кылып калса сразу эле макул болбой эле койчу. Эртеңге калтырбайлыбы директорлуктучу. Себеби карабайсың бүгүн жаңы эле келип алып, айлыгыңды да көтөрүп алдым. Анан эми эртеңге бирдеме калтырбасаң не интересный болуп калат да жумуштачы. Ошол анан бул жумушта ошол жумуштан бөлөк эрмек жок. Поверь мне. Замир, ушуну биз башка күнү сүйлөшөлү, макул? Мен азыр кирип чыгайын директорго. Замир, бар сонбу? Сопсонун, баары сонун. Хотя каяктагы сонун. Кичине мындай маданиятуураак болуш керек да. Кандай дегенде жакшы деп, мындай. Не ал дегенде жөн эле коюңуз деп. Кыял деген неме антпейт экен да. Ал деген нерсени сразу алып кетип калат экен. Эми мындай кичине маданияттуулукту көрсөтүш керек да, туурабы? Так, иш өтө оор болуп атат. Менин оюмча, Алия Руслановналар ушуну директорлукка даярдап атат окшойт. Кыяла, ну как? Да. Приглашаешь? Да, конечно. Молодец. Баары жакшы эле. Коллектив жактыбы? Жакты, аябай жакшы коллектив баары. Анда менден сага бир жакшы предложение бар. Конечно, эми сен бизге кеч эле келдиң, но все-таки я долго думала. И тем более моя интуиция подсказывает, и сердце подсказывает, что ты от такого предложения не откажешься. Ну, конечно, для тебя это будет большая неожиданность. И все-таки я вот решила тебе предложить. Сен менин ордума шайлоого барышың керек. О, күтүлбөгөн сунуш экен. Вот так сразу, да? Ну да, ты как Могу. будто была готова к этому. Мен даярмын. Даярсың? Барайын. Ооба. Ты уверена? Да, абсолютно. Барам. Ну, молодец. Но если ты настолько уверена, я думаю, что проблем, наверное, у нас не возникнут, да? Негизи Алия Руслановна, мен бул жөнүндө көпкө ойлонгонмун да. Өлкөбүздү өнүктүрүш үчүн көп иштеш керек, жумуш көп болуш керек. Анан элибиз айтат эмеспи, жаш келсе ишке, кары келсе ашка депчи. Улуу муунга эле баарын жүктөп койбой, баардык түйшүктүү жумуштардын баарын өз мойнубузга алып иштесек өлкөбүз өнүгөт го дейм. Анын жакшы. Бирок эми баягы кыз кишиге, аял затка, аял кишиге бул өтө оор жана жоопкерчилик жумуш болуш керек. Эми өзүң жакшы билесиң да, бизде коомдо аял затына кандай мамиле. Тем более саясатка келишкен аял заттарга өтө кыйыныраак. Баягы эркектерге салыштырмалуу. Негизи аял болуш же любой жерде эле оор да. Да, ты что? Анткени жана соода сатыктарда деле аялдар, акча таап иштегендер аялдар, тигүүчү цехтерде жеңил же оор өмүр жайлардын баары эле аялдын мойнунда болуп калбадыбы? Да. Анан ошон үчүн эми мындайча айтканда айла жок, саясатка аялдар деле барыш керек го дейм. Анткени эркектер саясатка киришип, алар жүрсө, ким билет эртең ызы чуу болуп, мушташып, урушуп, анан баарын талкалап салса. Андан көрө аялдар эле барган туура болот. Мен даярмын. Чыдай аласың буна? Алия Руслановна, аял киши чыдабаганда эркек киши эмнеге чыдайт эле? Биздин биология ушундай. Замир, болдучу эмне? Кыялды директор кылып койсом эмне болот? Эми кайра мен зам директор болуп каламбы? Жаман коркуп атам мен. Сен андан коркпо. Сен менден корк. Баса Айнураны эмне кубалап жүрдүң жана? И Бөрү Басарова каяка кеткен? Бөрү Басарова памперс сатып эмеге кетти, Францияга. Франция? Эмнеге? Францияга кетип атпайм, памперс сатып. Көөсү менин көп акчам таап аткенсиң деп акшын жанын койбой тажат ийсе керек. Вот взяла она. Памперс сатам деп Францияга кетти. Кыргызстандан чыккан памперстерди сатат экен. Прикольно. Бизден памперс чыгат бекен. Раз уж Бөрү Басарова Францияда памперс сатып жүрсө өзүнө жыт чыгат да. О. Берти алычкам. Мен сага айтпадым белем. Аракет кылсаң максатыңа жетесиң деп. Куттуктайсыз болобу сени? Албетте болот. Куттуктайбыз, кыялчка.
Мен да куттуктаймын да. Баса, эмнени куттуктап атабыз? Бир галочка. Замир өз оозундан уксун да жаңылыкты. Сен билесиңби уже? Конечно, билем. Алия Руслановна, сиз мени менен кеңешпей эч нерсе кылган. Биз аны менен эжесиңби дейбиз. Демек, Замир, Алия Руслановна мага өтө күтүүсүз предложение кылды. Предложение? Ой, эмне болду буга? Замир деген. Куда ушу эркектер аябай назиксиң да, вот тим эле адубанчикти. Вот кичине үйлөп койсо эле учуп кетчү дейсиң. Өзүңчү Роза, өзүң кандайсың? Мен роза гүлүндөймүн, сып-сулуумун. Плюс тикенектерим бар, бирөө кармаса канжылап салам. Замирге эмне болду? Жана суукка барды укканда эси болуп чыгып калды. Кайсы суукка барды? Кыял айтайын деп аткан. Жок, эже мен эми канча жылдан бери иштеп атсам, аракет кылып атсам. Алия Руслановна мага сен директордук орунду сунуш кылган жок. Ал деген депутаттыкка шайлоого бар деген сунуш кылып атпайбы мага? Директор кылган жокпу сени? Жок да. Мен туура эмес түшүнүп алып эле кечиресиң. Жакшы болбоду, Ооба, аябай жакшы болду. Жакшы болбойбу? Жакшы эле. Ошондо Алия Руслановна, сиз ордуңузга кыялды жиберип атасызбы шайлоого? Ооба. Биз деген жаштарды колдошубуз керек. Тем Ошо более азыркы мына перспективная она у нас, туурабы? И она достойна этого. да. Анан эми Алия Руслановна, сиз кайра ошондо өзүңүз директор болуп келесиз да бизге? Ну, конечно. Эми аны көрүп жатарбыз, шеф менен да сүйлөшүш керек. Тенменде. Калгандар кана? Geçti. Birinci жолу жыгылганымда эсимди жоготуп. Первый раз деп интересно болгон. Экинчи жолу жыгылганымда мы это уже видели деп кетип калышты. Да башка бир нерсе ойлоп тапчы. Не болсом экен, Кааласаң жатыр, кааласаң дагы эсимди жогот. Эми эмне кылам? Роза, кечөөн эле директор болсун. Анан бүгүн кайра мени түшүрүп таштайбы? Самир, Америкадачы Уильям Харрисон деген президент болупту да. Так. Ал деген ушунда АКШны деген 31 күн эле башкарыптыр. Онан кайра президент келип мен кетпей калдым деп отуруп алыптырбы? Ал деген инаугурацияда суук тип өлүп калыптыр. Мен да өлүп калсам. Жана өлбөс мороженыйгам барбы, берчи? Көрүп басарман приколдорун айтпачы мага, тум эптеп аны эптеп кетирсин. Сен давай тур былжырабай, барып менен сүйлөш. Тем назначение кыла элек еще. Так что успеешь озган сүйлөшсөң. Эмне кылсам я? Эмне кылсам деп, Замир, эмне кыларымды мен айтып туруу да, мен сенин аялың эмесмин да. Мен иштеп, ойлон, азбат теңгеме деп айтасың. Мени директор кылсаңыз, анан кайра бүгүн мени алып салып Талгатованы алып келсеңиз. Анда сизди коллективдин ичинде нерешительный деп ойлоп калышат деп барып мээсин айланып келем. Түшүнүңбү? Замир, былжырабачы, пожалуйста. Болду. Эми кескин чараларды колдонуш керек. Мен эми директорлукту эч кимге бербейм. Даже Алия Руслановага да бербейм. Бийлик үчүн күрөш ушундай нерсе экен. Азыр элдин баары бийлик алышып, кырылышып жүрүшөт. А мен болсо колума реалдуу бийлик чогултатам. Я не против. Ну, ты знаешь, да, что белый черный бухгалтер. Да, кто там? Можно, да? Это я ваш родной башкы мөдүр. Как готовность к выборам? Не переживай. Готовность супер. Ага. Дело в том, что я на этом собаку съел. В переносном смысле, конечно, но в прямом тоже получается. Ну да, прикольно. Это, кстати, я ваш... Замир, Алия Руслановна көрдүң бө? Алия Руслановна? Мен де жок экен. Я слышал ваш политически храбрые решения.
храброе решение. Храброе решение политически не бывает. Иначе это не политика. Что случилось? А разве вы не слышали еще? Алия Руслановна решила не идти к выборам. Она вместо себя выдвинула вот эту девушку, которая... Кыяла, да, Чоротегина. Ничего себе. Это что, бунт на корабле? Без меня такие важные решения решают. Кто тебе сказал такое? Сами Алия Руслановна, Кыял. А, кстати, Алия Руслановна еще говорила, нам вернется гендиректором. На то, что, несмотря, люди что говорят. А что люди говорят? А люди говорят, Роман Николаевич, люди говорят, вас нестабильны. Каждый день говорят, меняй директоров туда-сюда. А этот Замир пытается нас с Алией посудить. Он хочет остаться директором. Ну ладно, такие люди мне нужны. А вот Алия Руслановна с дуба рухнула. Ладно. Я сам разберусь. Я думаю, это правильное решение. Вы же слышали, Кыял, у нее действительно есть видение того, чем занимается депутат. Вы же там и были, все слышали. Айнурочка, я не знаю, как тебе это сообщить. Я кореец. Ну, и, к сожалению, к стыду своему, я кыргызский еще не знаю. И все, что с того говорила Кыяла, я ничего абсолютно не понял. Ой, извините, я все время забываю, что вы кореец. Айнурочка, ничего. Я как-то сам помню, в пятницу пошел на джума намаз. Стою и думаю, ну нафига я сюда пришел? Я же кореец. Да, я тоже помню, один раз я там был, джума намаз. Вы пришли, я смотрю, Роман Николаевич тут что делает? Он же кореец. Ладно, Айнурочка, давай этот вопрос завтра продолжим и обсудим, хорошо? А мне сейчас надо еще с одним бывшим депутатом в кандидаты поговорить. Ага, хорошо. Ладно. Удачи вам. Тиги шеф менен эмнени шыгырашатыңар? Аны шефтин өзүнөн сураңыз. Мен айта албайм. Секретный задание. Айнурчка, айта берчи, мен кимге айтмак элем? Мен ишене берсең болот мага. Эмнени сүйлөшатыңар? Мен да шефке сөз бергем. Сиз да менин ордумда болгондо айтмак эмес да, туурабы? Мен да сизге айта албаймын. Жок, Айнурчка, эми менде каяктагы секретный задание? Мен мисалы үчүн мен сенин ордуңда болсом айта бермекмин сага. Эми айта берчи, пожалуйста, эмнени сүйлөштүңөр жана эле? Кечиресиз. А кечирбей койсомчу? Айнурчка. Мен мурунку жана премьер-министрде эле болуп атам го. Типа директор мен на самом деле мен силе чечип коюшат да көп нерсени. Калп эле мен за все отвечаю да бул жердечи. Роман Николаевич, я как раз собиралась вам все это рассказать. Слушай, не надо мне ничего рассказывать. Мы же договорились. Быть тебе депутатом и все. Да Кыяла будет более полезным депутатом в нашей стране. Слушай, мне вот для нашей страны, для всех не нужно. Поверь мне, свой человек должен Джова Кагинеши быть. Роман Николаевич, я понимаю. Я, конечно, очень вам благодарна за вашу поддержку. Но если вы надеялись на то, что, став я депутатом, буду крышевать ваш бизнес, вы глубоко ошибаетесь в этом. Я шла в депутаты не ради себя, не ради вас, а ради народа. И ради народа я считаю, что наша Кыял Чоротегин более полезнее и более лучший депутат. И она молода, красива, образована. Да будь она очень прям супер-пупер, самая достойная в депутаты. Народ ее не знает. Кто за ней пойдет?
Да будем мы работать. И вообще, кто будет ее продвигать? Мы? Она еще недостойна, не готова баллотироваться. Я готова баллотироваться. Я даже предвыборный ролик подготовила. Это что, нас там подслушивают? Нет, просто вы очень громко говорите. Тут нам всем все слышно. Ну что, прям всем слышно. Немного слышно. Совсем чуть-чуть. Нормально, тут все слышно. Ну-ка, все сюда, кабинет. Здравствуйте. Роман Николаевич, я готова идти на выборы. Кто, если не мы? Не врать и не бояться. Безельными. Вы что, в интернете про выборы начитались? Да, Волнуешься? да, Боишься? да, И все равно идешь баллотироваться. да. Вот молодец. А вы поможете? Конечно, помогу. Куда же вы без меня? А? За выборы это Роман Николаевич собаки ел. На прямой смысле. Все хорошо, что хорошо закончилось. У меня один вопрос, Аля Руслановна. Теперь вы остаетесь с нами, как генеральный директор. Да. Нет. Как я уже вчера решил, ее исполняющим главным башкомюдиром на 3 месяца остается Замир. Так как Кияла идет баллотироваться, Алия Руслановна будет исполняющим замдиректора. То есть я остаюсь директором, а Аля Руслановна моим заместителем, что ли? Это ты мой русский опять на русский перевел? То есть Замир генеральный директор, а Аля Руслановна подчиненная, да? Именно это я хотел сказать. Я что, на корейском сказал? То есть вы хотите сказать? Не надо уже 4-й раз повторяете. Ну, Кияла, может, ты тоже хочешь еще раз повторить мои слова? Нет, нет. Я сразу все поняла. Я сразу все понимаю. Поэтому голосуйте. Урматтуу шайлоочулар, биз бийликти аксакалдарга берип, алардын акылына, тажрыйбасына, таанышмандуулугуна ишенип көнүп калдык. Анткени менен соңку жаңы тарых көрсөткөндөй, 21-кылымда айрым эски адаттарды артка калтырып, жаңы ишенимдүү кадам коюуга убакыт келип жетти. Калдайган калкыбыздын жарымы болгон аял затынын дагы саясатта ролу өтө чоң болуп калды. Жаштардын арасында дагы тапталган билимдүү, мекенчил жаштар көбөйдү. Аял талапкерине карата бул аял экен деп кайдыгер терс караган мезгил өттү. Аялдар да мыкты депутат боло алышат. Буларга добуш бериңиздер. Шайлоодо ар бир талапкердин чыныгы жүзүн көрүп, нак дараметине жараша добуш бериңиздер. Мындан кийин добуштар сатылбайт, мындан кийин добуштар уурдалбайт. Биз келечекке кайдыгер карабайбыз. Шайлоо күнү барып, өз добушуңузду бериңиз. Мен сиздерди күтөм, мен сиздерге ишенем.